Тартабыз. 151. 403 56. Борборубуздагы кылмыштар жана кырсыктар тууралуу баяндаган Факт kg маалымат порталынын түнкү тентектер берүүсүн сунуштайбыз. Саламатсыздарбы, урматтуу көрүүчүлөр! Боюнча болду уже, кереги жок. Ютубка чыгарасызбы? Биздин милициянын кайгуул кызматкерлери менен чыккан бул жүрүшүбүздө Элебесов көчөсүндө жөө жүргүнчүлөр жүрүүчү жолго автоунаасын туура эмес токтоткон айдоочуга туш болдук. Жок, турат, ооба. Правила дорожного движения окугансыздар экен, туура? Өзүңүз милдеттениңизди. Тартип сакчылары айдоочуга келип, унааны туура эмес токтотконун айтып, унаага жана айдоочуга тиешелүү күбөлүгүн сураган учурда айдоочу бир саамга документтерин бербей, талаш тартыш жаратты. Знак боюнча негизинде иштейсиздерби же кандай? Ким, байке, тротуарда турат, знак запрещающий знак же остановка запрещен деген жерде турасыз деп айткан жокмун сизге. Эртең мен сизди көрсөтөйүн. Башка номер жок беле? Башка жок. Жок, берем, мен бербейм деген жокмун, берем, документим бар. Штраф жазасыңар да, туурабы? Ушунун негизинде киргизем да. Просто киргизем азыр бияка. Туруп туруп, кайра берем. Уралбек байке. Айтыңыз, айтыңыз. Мына кайра. Жок, кайта берем деп эмнени сурап атасыз сиз? Айта бериң, айта бериңиз. Инспектор грубо сүйлөбөйт. Саат 12 болот, силер кандай 12де? Байке, эже, биз токтоткон жокпуз, машина токтоп турат. Токтоп тургандан. Токтоп турганда келип атам мен, эже. Алейкум. Машинаңар тротуарда турат деп бул байке келди, бул инспектор. А мен айтып атам, мен киргизем азыр дедим биякачы. Мына карап, көзүңөрчө киргизем, кааласаңар деп, көзүңөрчө киргизем деп атам. Кимде ар жагыңызда жол бар да. Жакшы. Мыйзамдуу жол бар да киргизген, могу тротуарга. Жок, ошону айтып атам, байке, мен муну биринчи жолу угуп атам да, ушул жерге коюп коюңуз запрещен депчи. Негизичи. Тротуарга коюп болбойт экен, билесиз. Мен аны окугам, ооба. Жок, уксаңыз мени. Анан кийин мен бул байке жалдырадым, мен киргизип салайын андан. Өзүм болбой атат. Мыйзам ченинде протокол жазып берип да. Ошону жөн эле койбойсузбу эми. Кризисте отурганда сиз дагычы. Ичкен жокмун, текшергиле, чеккен жокмун. Сизди эч ким ичти деп. Жок, негизичи, соп эле водительди азыр кыйнап атасыздар. Жок, сиздин деген жөндөн жөн басып келип үйүңүзгө келип эметкен жокпуз да. Мыйзамдуу жерге токтоңуз, сизге эч ким сөз сүйлөбөйт. Элден өткөн жерде болбойт. Жазып бериңизчи, жазып бериңизчи. Жазып бериңизчи. Жазып бериңиз. Мыйзам чегинде, эжеке. Мейли, мейли, мейли. Сизге Сиз ошо күндүзү келишиңиз керек экен бул жака, братан. 102ге чалып коюңуз, биз ошол моментте. Жок. Мисалы үчүн Силердин жумушуңар ушул экен, ошо күндүз да ушул. Күндүз да келебиз, эжеке. Андай. Болду, күндүз да келебиз. Кое бергиле, чарчадык биз, эртең жумушка. Бир убакта айдоочу күбөлүктөрүн берип, тартип сакчылары ага карата айып пул кагаздарын толтуруп баштаганда, унаанын ичинен айдоочунун эжесимин деген жаран түшүп, чөнтөк телефонуна бизди жана кайгуул кызматкерлерин видеого тартып баштады. Биякта 3-4 машина турат. Мо, бул ладно, кичине мына. Я байке көрүп атсың, тротуарда да турат. Мен көп байкайм. Мына кичинекей болсо, ушул жерде да коюп коюшат машиналарынчы. Бул жер ерунда. Азыр турса ошол эле мыйзамдын чегинде. Жок, мейли, ошо күндүзү келишиңер керек экен силер. Эмнеге текшербейсиң? Күндүз биз түн ичинде, биз 8тен эртең менен 8ге чейин иштейбиз. Хорошо, мейли, жаза бериңиз, мейли. Ушундай. Жок, мен эч нерсе демейм. Биз деле чарчадык, биздин деле колубузда. Ой, отура берчи, болду эми. Жөн эле отура берчи. Мына. Штраф жазып. Машинени да Акча бошотуп атпабыз. требовать этип атышат. Бул жерде күндүзү 10дон 20дан машина турат. Жок, эми келип тартып атышат. Акча сурап атышат. Отургачы. Мен чарчадым, мен үйгө кеттим. Кетебиз азыр, могу штраф жазсын, кетебиз. Отурсун да. Силер, может, атыңар ким, фамилияңар ким, көрсөтпөйсүңөр, тартам. Силер мындай неңерди көрсө болобу, удостоверение? Чөңүрдөн көрсөтсө, тиги эмне жаапчар? Тартып атабыз видео. Бул деген эртең өзүңүздү YouTube каналына Мен келгенде өзүм тааныштырдым. Колго берилбеди. Тартканга да. Мен көргүм келди. Көрүп алсаңыз Көргүм болот. келди. Старшина милиция Кылычбек уулу. Окуп коюңуз, окуп коюңуз. Ринат Кылычбек уулу. Старшина милиция Кылычбек уулу. Муну эртең күндүзү келгиле ушул. Күндүзү келгиле. Хорошо, келесиз. Айдоочунун эжеси тартип бузган бир гана биз эмеспиз, баарына тең карагыла деп нааразы боло баштады. Кайсы? Ал да үйүнүн эшигинин астында турат. Бизге окшоп. Эрте жакта да маршрутка турат, көрдүңөрбү? Бардык жерлерде. Ошол жерлерге да баргыла, көргүлө. Азыр, эже, барабыз, э? Кантип эле барабыз, барабыз. Кайгуул кызматкерлери тийиштүү протоколдук кагаздарды толтуруп берген соң, жолубузду уладык. Бул жака эле өзүңүз келе коюңуз. Токтомдун өчүрмөсү, бул машинистин документи, бул айдоочунун кийимиси. Болду, киргизе берейин мен. Ооба. Кайгуул кызматкерлерине Алматинка көчөсүндө жайгашкан дүкөндөрдүн биринде жаңжал болуп жатат деген чакыруу түштү. Биз барган учурда эки тарап дүкөндүн алдында бир чечимге келе албай тартышып жатышкан экен. Ичкерде турат. Ошону көргөзсөңүз, көргөзбөйсүзбү? Өкөдө бар беле? Бул ал сыртта болду. Мына өзү сөктү. Ал сөккөн жок, сыртта болчу. Эч ким сөккөн жок мен азыр. Сен илбесең көрбөйм, а? Сен илбесең кайдан ким сөксө? Сен камерасын иштетсең, мен магазинге кирдим. Бул эжемден мен пиво алып берүүчү келатканмын, соседмин, жашайм. Мындай кылалы, эже. Жок, отурсам, мына камерасын иштетсин да, болду. По факту сүйлөшөлү. Раз, мен ошо видео, мына видео тартып атасың, брат. Жүрүңүз, биз менен өтүп коңуз да. Жүрүп кетип. Сиз так. Эмесин да, камерасын албай бери көздөй. Ачкан пивоңузду алып. Эркек гана. Байкеңди алып кел. Вася, брат, битте камераңды, экранын алып ал. Дос. Э, мына Сен мени эчтеке чече албаган үчүн биз келип турган. Мен чече албаган үчүн эмес. Э, мондай эле, аны мондай эле туруп чечип койсо болот да, калыс эки эле. Калыс эки эле. Мондай эле чечип, могу өкмө кызгынлашканычы, брат. Калыстык эле туруп, азыр ушул жерде калыстык эле чечип койсоң болот. Бул жерде бул справедливость Чечип койду. Милиционер Экөө эмне чечет? Ким прав, ким не прав, ошону чечебиз. Сен мага азыр эмне деп атасың? Сен чече албагандан кийин биз келдик деп атасың. Закон барбы? Бар. Сен закон үчүн келдиңби? Бас кет, сен мага антип айтпа, сен чече албаган үчүн мен келдим деп мага антип айтпа. Мен ошон үчүн турам могул жердечи. Сен мону көрбөйсүң, брат. Сен биринчи видеону, мына видео этинен, Көрдүм, жүрсөң, доске. Жок, видео алып чыкпайсың, брат. Камерасы бар экен. Биринчи камера бар экен. Камера бар экен, видео алып чыкпа. Жок, мен да камера алып чыгам. Телефон Телефон. Камера алып чыкпа. Дос, Эртең ошо камераны иштетпесечи. Жүрсөң, Риса. Мен Давай, давай, тартып, камера алып чыкпа. Тетине, жок, тетине камерасын. Ал камерасын алсын, ал жака мен кирбейм. Жок, байке, силер камера менен Камераларды эле тартпайсыңбы? Айтып атпайсың, чече албай атасыңар. Анан мен келдим деп атасың. Жок, чече албай атасыңар, мен келдим деп атам. Жок, алдык, братан, эмнеге жабып атасың? Серьезныйраак эле болчу. Мен мына сүйлөшүп атам серьезно. РОВДго өтөбүз, следовательге жазып Камераны ачып кал. Следователь поручение менен келип туруп алат. Бияк частный территориясы, түшүнүп атасызбы? Азыр эмнени доказать этейин деп атат мага? Ошол жакта чечесиз. Кандай, билбейм, мына жерден чечишет. Байке, сиздин үстүңүздөн арыз жазам деп атат. Барасыз, сиз да түшүндүрөсүз, сиз да жазасыз. Түшүнсүңүз? Максим, давай, давай. Вас В отношении ваш заявление жазам деп атат. Сиз да барасыз, түшүндүрөсүз, жазасыз. Сиз да айтасыз. Батпай калат экенбиз биз. Экинчи машина менен. Ой, силер кала бергиле. Биз накты эле болуп турабы. Артындабыз только. Бирок жана камеранын ичинен тартып койгон. Алып чыгат. Кыскасы, но магазин ичинде, магазинби? Ооба. Ичинде камера бар да, камера бар да. Көрсүн по фактучу мына. Ооба, кетип. Өлө жүрүм, мындай эле жөө эле барбайлыбы. Ортоңорго отуруп эле, анда урушуп кетти. Кайсы жака барабыз? Э, брат. Кайсы жака барабыз, брат? Окуя эмнеден келип чыккан себебин билүү үчүн жаңжалдашкан эки тарапты Свердлов райондук ички иштер башкармалыгына алып бардык. Бирок ички иштер башкармалыгына барган учурда да бири-бири менен кайым айтышкандар токтогон жок. Мындай да, Максат. Ал жерде кишилер көп жашайт да. Анан силер пиво талашып, ушундай ызылдашып атасыңар да. Биз барсак да кычкырып атасыңар. Ал жерде деген квартиранттар бар. Күндүз кечке кара жумушта иштейт, үй бүлөсүн багуу үчүнчү. Ошолордун тынчын да алып атпайсыңар силерчи. Данный момент биз азыр алган жокпуз. Эми силер ал жакта коомчулукта сыйлап болот да туурабы? Коомчулукту биз ошо көчөнүн тегинде турат да, магазин ошол көчөнүн тегинде иштеп атат. Магазин РОВДго барып чечебиз. Мына келдиңер, чечесиңер бул жерде, туурабы? Чечебиз, болду. Ал жактан катышкандан пайда жок. Кошуналардын да жок, азыр жазам. Кошуналардын да тынчын алып атасыңар ал жактанчы. Кошунан ошону туура түшүнүш керек. Магазин иштеп атса, магазинге клиент барат да. А эмне, магазин жабык болсо, барат. Жанагы жердеги силердин эмеңерчи, 40 секунд болуп кетпедиби? Айлана чөйрөнү сыйлаш керек, кишини уктап сыйлаш керек. Ал сый жагынан сый бар. Но магазиндин ичинде камера бар экен, видеокамерачы. Азыр мага мен алып келген себебим эмне болду? Баягы мен эмне себеп алып келдим? Баягычы мына видеого тартып атасызбы? Мага эмне алып келди? Бул эжем менен соседпиз. Мен магазинден алыш берип жүрөм постоянно. Буга чейин канча жолу алгам и бергем. Кечээ күнү да жазып кеткем. 501 сом, 600 сом жазып кетиптирмин. Бүгүн келип акыркы бир дагы бир пивону алдым. Эже, ушунун үстүнө жазбаңыз болду. Рахмат деп ошо пивону ачып, монда кетип баратсам, ошол жерден бул эже истерика болуп кетти. Сен эмнеге деп мону өзү чурганда, мен эже, кое туруңуз деп сүйлөшүп атсам, мына күйөөсүн тартсам. Мына күйөөсүчө келип отуруп эле мону менен жакалап, магазиндин ичинде видеокамерасы бар экен. Жакалап, мына жаа жерде мен мондой база болду да, мондой үстүмөчү мондой болду. Мен эркек үчүн деле мындай кылып, бирок мен мына келинчегин уважать эттим да, анткени мага тартип не позволяет. Байке, кой дедим, өзүңдү карма. Мен бул келинчегин сөккөн жокмун, тинткен жокмун, минткен жокмун. Карызга мен алып жүргөнүн билесиң. Эмне, биринчи жолу алып берип келат, жок уксаң, сен келип мени биринчи базага алдыңбы? Жок, ошо мен сөзүмө жооп берчи. Сен келип мени биринчи базага алдыңбы? Жок, мына бетиң эле тартсаң, мына бетиң жүзүң жарыкпы? Мен айтып атам, ошо сенден сурап атам, мына видео тартып атат. Мен сенден сурап атам. Сүйлөп, айт. Сен келип алып, үйүңөн чыгып келип алып, мен магазинде келинчең менен сүйлөшүп атканда, сен келип алып мени мондай кылып магазинде базага алдыңбы? Мен чакырдым. Видео наблюдениеңде турат экен камераң. Максат. Жок, мен эчтеке мындай негативный сөз эмес. Жок, айткан сөзүн укпай, мен угуп турайын. Мен сизге айткан сөзүн укпай, ал бербейин десе, сен пивону эмнеге ачасың? Жок, ал бербейин деп айткан эмес. Бербейин деп айткан эмес. Мен мурун жок, сенин көзүңчө деле болгон эмеспи? Холодильниктен келип эле пивону алып, эже, мынаны жазбаңыз, рахмат деп эле алып кетип атканбыз. Сен көрдүң беле? Ошол сөзүңө жооп бербейсиң. Сен ошону көргөнсүң да, туурабы? Сен өзүң да берип жүргөнсүң, макул дегенсиң. Сен келип эле мындай холодильниктен алып кетип аткан. Брат, мынаны жазып кой. Всё, давай болуп кетип аткан. Болгонбу? Жок, андан жок эмес. Мурун ошо болгонбу? Жок, Жабырлануучумун деген бул аял экинчи тараптын үстүнөн арызданаарын билдирди. Бирок бир аз убакыт өткөн соң ал пикиринен кайтып, экинчи тарапка эч кандай доо арызым жок деп арыз жазуудан баш тартты. Алматинка көчөсүндө Honda Fit үлгүсүндөгү унааны мас айдоочу башкарып бара жаткандыгы шек жараткандыктан артынан кууп бардык. Айдоочу унааны мен башкарган эмесмин, айдоочуну өзүңөр таап алгыла деп кайгуул кызматкерлерине өзүнө жана унаага тиешелүү документтерин бербей койду. Жок, эмне нарушение болду? Мас абалда автоунаа башкарып жатат, башкарып бара жатасыз, ошон үчүн. Айдоочу көлүк машина. Ошо эмне нарушение? Айтып атпайсызбы? Нарушение айтып. Кайсы жерден айдап кеттиң ошо? Мас абалда. Алматинка Муса жеринен айдап. Доказать этип, көргөзүп бербейсиздер ошол жерден айдап. Көргөзүп беребиз, байке. Жүрүң азыр, көргөзүп берем. Жүрүңүз азыр. Айдай кетели, мен деп алып барам. Айдабай элем, көргөзүп берем биринчи. Нени көргөзүп берем? Ошо. Эртең көргөзүп беребиз, байке. Эртең эмес, азыр көргөзүп берем. Азыр бияктан айдап келгениңиз көргөзүп. Башта, мына башта турат. Алып кетем мен, айдап келген көргөзүп берем. Мен алып кетер элем. Баштан. Чакырбайсың, машина алып кетем, өзүнүн машинасы. Алып кетели. Ооба, алып кетем. Документ берип койчу, экеси нормально. Жүр, мен барам мен. Эч жака качпайм, мен барам. Жок, барасың, байком барасың. Документ беришиң бербейсиң. Кое элек сөзүм. Сөнгөн жок. Жүрү, отур. Ай, каяка барабыз? 234. Башта доказать этип бербейсиңби? Жүрү, мен текшертпейсиң. Жүрү. Так, доказать этип бербейсиң. Мен доказать этип берейин сага. Баштан, аяктан. Мен доказать этип берейин. Баштан. Дагы эмне кылып берейин? Эмне условия коюп атасың мага? Ошо условияны коюп бер мага. Эмне условия коюп атасың? Ошо условияны. Эмнеге берем? Документин бер мага. Токтоп турган башта эле бере берейин. Каяктан токтоттуң? Мен сени эмне токтоттум? Ошо доказать этип бербейсиң. Я кыйкырба дейм мен сага. Мындан сүйлө. 166. Атың ким? Чоң орунда. Айдоочу кайгуул кызматкерлеринен унааны мен башкарып бара жаткандыгымды далилдеп бергиле деп туруп алганда, кайгуул кызматкерлери телефонго тартылып алынган видеону далил катары көрсөтүштү. Угуп атасызбы? Коё турчу, айланайын, көрүп турчу до конца. Чыдамың жокпу мындай кичине? Карачы. Светофордо турам. Коопсуз шаар боюнча бул айдалат. Түшүндүңүзбү? Жерге кирпичсизби? Борек айдап бараткан сизби? Борек сизби? Эмне гана? Кырпыз токтотуп атабызбы сизди? Ошо көрбөйт до конца мен айдап келгенин. Ким, байке? Эртең машинаңызга отуруп айдап, безопасный город деген бар. О, кетпас. Текшерт, машина жүксөң, мен ай. Бул жерде эле сиз айдап баратканын тартмак. Ошо көрбөйсүз жүрүп. Мен качпайм, бул машинага алып. Качпай эмес, сен отур деген, отур деп эч ким айта элек пока патрульга кач. Ок, мен. Үчүн бер деп атам. Эмнеге берем мен? Айтсаң, мен айдап Көргөзбөймүн, көргөзбөймүн, көргөзбөймүн. Мен өзүмдү көргөзбөйсүң, рульдан түшкөнүмдү. Документиңди көрсөтчү, чоң жигит барбы? Койбочу, байке. Жок, рульдан түшкөн көргөзбөйсүң. Айдоочулук күбөлүгүңүз барбы? Мындай эле алып эле сүйлөсөң, байке, мен адам өлтүрүп келген жокмун мен, туурабы? Адам өлтүрдү деген жокмун, байке. Мындай эле алып эле сүйлөбөйсүң. Ким билет? Мен качпайм да, мындай эле сүйлөсөң да. Сөгүнбөй сүйлөчү. Мен сөгүнгөн жокмун эже. Мен рульдан түшкөнүмдү бүт доказать эт, фактически көргөзсүн. Мен условия койбочу мага, дагы бир жолу айтам. Кетип бар. Наркология алып бар, текшерт мен. Базар жок, мен ал жактан качпайм. Жүрү. Хорошо, момой кылалы, чоң жигит. Сизди алып барып текшертирем, машинаңыз макул. Документтериңиз барбы? Бар. Көрсөтүп коесузбу, айдоочулук күбөлүгүңүз, транспорт каражаты. За что? Эстен мыйзам негизинде талап кылып. За что? Мен сизге мыйзам негизинде талап кылып атам. Эмнеге? Не, рейд жүрүп атабы же? Эмне болуп? Рейд жүрүп атат, байке. Рейдке кана. Кече мурдайын бүткөн рейдини. Каерде бүтүптүр? Койчу. Кандай койчу? Машинаны алып бар. Чоң жигит. Мен сизден портал алып бар, жүктөй бер, портал алып бар. Мен сизден дагы талап кылып атам, байке. Талап кыла бер. Сиз мыйзамдуу талаптарыма баш ийбейсизби ошондо? Талап кыла бер. Баш ийбейсизби? Ийбейм. Баш ийбейсиз, э? Жүр, мен өзүм эле. Машина салчы. Жүр, жүр машина. Койчу, машинаны портал чакырайын. Портал чакырып алып бара бер. Айдоочу тийиштүү документтерин бербеген соң, кайгуул кызматкерлери унааны жүктөп кеткенге аргасыз болушту. Айдоочунун мастыгын тактоо үчүн наркология борборуна алып барышты. Айдоочунун мастыгы аныкталган соң тийиштүү айып пул кагаздары толтурулуп, унаасы айып короосуна киргизилди. Өлкөбүз тынч, элибиз аман болсун. Биздин түнкү тентектер берүүсүнүн бул жолку чыгарылышы мына ушулар болду. Кийинки берүүлөргө чейин саламатта туруңуздар.